Теңдештер, сиздер тараптан келген суроолорго жооп берүү максатында эфир ачтым. Андыктан комментарийге суроолоруңуздарды жаза бериңиздер. Сиздер тараптан суроолор келгенге чейин YouTube тармагы аркылуу келген бир канча суроолорго жооп берип турайын. Алгачкы суроо: хронический бронхиттен кантип арылабыз? Хронический бронхиттен эгерде зарылчылык болсо дарыланасыз. Негизи эле ар кандай оорунун эки учуру болот: оорунун козгогон учуру жана айыккан учуру. Ошол себептүү сиз өзүңүз үчүн чечип алыңыз, оору сизди азыркы учурда кыйнап жатабы же айыккан абалдасызбы? Эгерде азыркы учурда сизде ушул оору козголбой эле турган болсо, мурда бронхит болгон болсоңуз эч нерсе кылыштын кереги жок. Болгону бронхиттин кайра кайталанышын алдын алып эле туруш керек болуп калат. Анан эгерде азыркы учурда ошол оору козгоп турган болсо, анда дарыланыш керек болуп калат. Мисалы үчүн какыртты чыгара турган дарыларды ичесиз. Көбүнчө эле ушул бронгексин деген таблетканы сунуштап жүрөм. Бронгексин 2 таблеткадан 3 маал ичесиз. Анан суюктукту, таза сууну, кайнак ысык сууну ошол көбүрөөк ичип турасыз, суукта көп жүрбөйсүз. Анан муздак нерселерди дагы жебей туруш керек, айыгып кеткенге чейин. Кубаныч аке, ассаламу алейкум. Кош келипсиз эфирге. Мурдумдун ичи кургай берет. Эмнеден болушу мүмкүн? Ачыгын айтайын, эмнеден болушу мен билбейм. Бирок мурундун ичин тез чайкап туруңуз. Ушул жакшы жардам берет деген ойдомун. Инсулин резистентность деген эмне? Инсулин резистентность деген сөз бул эки түрдүү адамда болушу мүмкүн. Биринчиси бул сахар болгон адамдарда бар. Жана аларда ошол точка невозврата уже сахар болушкан, аларда инсулин резистентность бар. Дагы башка бир топ бул преддиабет деп коет. Эгерде ошол кандагы глюкозанын деңгээли 5-7ден 6-4гө чейин болсо, 5-7ден 6-4гө чейин болсо, биз муну инсулин резистентность деп коебуз. Жана эгерде ушул абалдан чыгып кете турган болсо адам, сахар болбойт. Бирок эгерде ал жакшы күрөшө албай кала турган болсо, анда сахар болуп калышы мүмкүн 1-2 жылда. Ошону инсулин резистентность деп коебуз. Щитовид железага кандай совет бересиң? Щитовидный железа биздин жашообуз үчүн орду өтө чоң. Бизге керектүү болгон гормондорду бөлүп чыгарат. Биздин денебизди башкаруучу гормон, денебиздин ханышасы деп айтылып жүрөт. Анан эми ага чын айтканда эчтесенин деле кереги жок. Бирок гормон көбөйүп кетсе же азайып кетсе, ошого карап биз кандайдыр бир дарыларды жазабыз. Саламатчылык, кош келипсиздер. Кызылчаны ач карынга жейбизби? Кызылча боюнча буга чейин мен чийки кызылча жеп видео чыгарган элем, ошол боюнча суроо келген экен. Чийки боюнча жесе болот. Организм өтө күчтүү, тагыраагы ашказаны күчтүү болгон адам жесе болот. Бардык эле адамдарга бул нерсе сунуштала бербейт. Ошол себептүү көпчүлүккө сунушум кызылчаны эгер чийки жегиңиздер келсе, анын эң жакшысы жана согун чыгарып эле ичиңиздер. Эгерде жеш керек болсо, анда сууга кайнатып, бышырып туруп жегениңиздер максатка ылайыктуу болот. Кулагым тунуп, башым айланат. Сизге эми негизи неврологко барыңыз деп эле сунуш айтам. Биринчиден, ага барганга чейин мисалы үчүн бетасерк же болбосо вестинорум деген дарылар бар. Вестинорум. Эгер бетасерк иче турган болсоңуз, бир күндө 1 таблеткадан 3 маал ичесиз. Анан эгерде вестинорум иче турган болсоңуз, анда бир күндө 1 эле маал ичесиз. 24 миллиграммды. Бетасерк болсо 16 миллиграмм болот. Бирден 3 маал ичиш керек болот. Экөөсүнүн бирөөсүн ичип туруңуз. Дарыгерге барганга чейин эгер барган болсоңуз, албетте ал сизге туурараак кеңеш айтат деп ойлоймун. Анан адрес боюнча өтө көп ушул комментарий жазасыздар. Сизди каяктан тапсак болот? Каякта иштейсиз? Биринчиден Ош шаарындамын.
Ош шаарындагы жеке клиникаларда иштейм. 1-2-3 жерде иштейм да. Ошол себептүү эгер мага көрүнгөнү келем десеңиздер, алдын ала телефондон байланышып келиш керек болот да. WhatsApp'тан жазып, телефон номерimi айтып өтөйүн: 0504 44 55 28, 0504 44 55 28. Ушул номерге WhatsApp'тан жазып көрүнгөнү келсеңиздер болот. Кайсы оорулар боюнча кеңеш берем, аны дагы айтып өтөйүн. Биринчиден гормоналдык оорулар боюнча кант диабети, зуп, бул негизинен ушул эки көйгөй бизде өтө кенен таркаган десем дагы болот. Башка гормоналдык оорулар анчалык көп кездеше бербейт. Бөйрөк үстүндөгү бездин гормондору, мээдеги гормондор, жыныстык гормондор, булар боюнча көйгөйлөр чындыгында аз. Албетте буга шүгүр дешибиз керек. Ошондой болсо деле баары бир бар. Бул менин негизги ушул багытым консультация берүү боюнча, ошондой эле больницага жаткыруу боюнча дагы. Андан кийин болсо терапиялыктын башка багыттары. Мисалы, пульмонология боюнча келип кеңеш алсаңыздар болот. Бронхит, пневмония, астма боюнча жана ошондой эле анча мынча ушул кардиологиялык көйгөйлөр боюнча дагы консультация алсаңыздар болот. Давление боюнча, стенокардия боюнча. Андан төмөнүрөөк түшө бергенде ашказан ичек оорулары башталат. Өт, боор, уйку без, анан сара бөлүп чыгаруу органдары, бөйрөк, табарсак жана андан кийин муун оорулары боюнча дагы жана ошондой эле неврологиялык оорулар боюнча дагы анча мынча кеңеш алсаңыздар болот. Иммунитетти көтөрөтүн капельница деген видеоңузду көрдүм эле, таппай калдым. Кандай капельница эле? Менимче бул селемин болсо керек. Селеминди бир сезондо бир жолу бир 3 күн алып койсоңуздар боло берет, черезден кылып. Бул жакшы. Бизге керектүү болгон жана незаменимый аминокислота деп коет да. Организмге эң керектүү болгон 20 белок бар. Ошону сизге камсыздап бере турган ушул укол түрүндөгү препарат десек болот. Ошону алсаңыздар болот. Алейкум ассалам. Жакшы өзүңүз. Сахар бул жакшыбы же жаманбы? Эми албетте оорунун болбогону эле жакшы, бирок Кудайым сизге ушул ооруну берген болсо, анда ошол оору менен күрөшүп, ушул ооруда эмне кылыш керек болсо ошонун баарын жасап жашаш керек болот. Ошондо сиздин ден соолугуңуз эч убакта начарлабайт. Бирок көңүл бурбай кое турган болсоңуз, сиздин келечегиңиз өкүнүчтүү болуп калышы мүмкүн. Менин чачым түшүп атат, жууганда айрыкча көп түшөт, эмне кылса болот? Негизи ушул чач түшүү дагы бул кенен таркаган маселелерден жана ошол себептүү муну тереңирээк изилдеп көрүш керек болуп калат да. Жанагы эле ушул зуп боюнча көйгөй болуп калса дагы, гипотиреоз болсо дагы чач көп түшүшү мүмкүн. Ошол баштын терисинде көйгөй болушу мүмкүн. Же болбосо кандайдыр бир витамин же минерал жетпеши мүмкүн. Ошолорду терең изилдеп көрүш керек болот. Ошонун негизинде сизге кандайдыр бир сунуш айтылат. Эндик сизге ыраазычылык билдирем. Катталуучу болгонуңузга. Сурооңуз болсо комментарийге жазсаңыз болот. Жана буга чейин Instagram, YouTube жана ошондой эле TikTok тармактары аркылуу 500дөн ашуун видео материалдарды жүктөдүм. Жана алардын баардык сиздердин кызыкчылыгыңыздарга, алардын көпчүлүгүн көрүп, өзүңүздөргө жакшы бир сабактарды алсаңыздар болот, ден соолукту жакшыртуу боюнча. Анан ушул орунда дагы айтып өтөйүн, мен эч убакта өзүмөн өзүм ойлоп, сиздерге кандайдыр бир маалыматты бере албайм, видео чыгара албайм. Ар бир видео үчүн менде чоң эмгек болот. Балким ушул врачтардын маалыматтарын көрүшүм мүмкүн, чет өлкөлүк, же болбосо китеп окушум керек болот, же болбосо мурдагы билимдерге таянып, сиздерге кандайдыр бир маалыматтарды берем. Ошол себептүү ар бир видеонун мен үчүн кадыры чоң. Андыктан аларды ушул эми сүйүп дебейин, баалап койсоңуздар, баалап көрсөңүздөр жакшы болот. Өтө чоң таш бар, кантип канча жүрсө болот. Демек, мен сизди туура түшүндүм. Качанга чейин операция кылбай жашай берсем болот депсиз да. Мен эки түрдүү совет берем. Эгерде сиздин жашыңыз улгайып калса,
айталы 60 жаштасыз, эч кур дегенде 50 жаштасыз, 50ден жогорусуз, анда сизге мындай суроо пайда болот да: ал таш сиздин тынчыңызды ала албайбы? Эгерде таш чоң болуп, бирок эч качан тынчыңызды алган эмес болсо, анда бул ташка тийбей эле коюш керек болуп калат. Эгерде таш өтө эле чоң болбосо дагы, бирок дайым тынчыңызды алып атса, анда алдырып кое бериш керек. Себеби ал баары бир сиздин тынчыңызды ала берет. Анан сиздин жашыңыз айталы 30 жаштан жогору мисалы үчүн, бирок андай эле тынчыңызды албай жүрөт бул таш. Анда сизге дагы балким ташты алганга эмес, аны дарылаганга аракет кылып көрүш керек да, балким дарыласа дагы болоттур. Анткени кээ бир учурларда ташты дарылап жок кылып койгон учурлар дагы болот да. Бул дагы ар бир эле адамга таандык сунуш эмес. Саламатчылык Айгүл, кош келиңиздер. Кайсы жаңгак жакшы? Ар бир жаңгак жакшы. Ар бир жаңгактын өзүнүн жеке өзгөчөлүктөрү бар. Ошол себептүү базарга түшсөңүз ар бир жаңгактан жок дегенде 100 сомдон алып алыңыздар жана кезектештирип жеңиңиздер. Табигый ошол Аллах Таала бизге берген азыктардын ар биринин башка азыктарды да болбогон касиети болот, өзгөчөлүгү болот. Ошол себептүү ар биринен жегенге аракет кылыңыздар. Ошондо сиздердин ден соолугуңуздар албетте жакшы болот. Эмнеге муктаж болсоңуздар, ошонун баардыгын табияттан аласыздар. Балга аралаштырып жесе болобу жаңгакты? Ооба, жаңгакты балга аралаштырып жесе болот, бирок балдан бир аз абайлаңыздар. Анткени бул азык өтө эле күчтүү болушу мүмкүн организм үчүн. Андыктан балды жегенде аны бир аз сейректетип коюш керек да. Бир жуманын ичинде бир эле жолу жесеңиздер дагы болот. Кээ бир учурларда жебей деле коюш керек. Плазмаферез ошто канча болот бир түшкөнү? Чындыгында ушул боюнча мен билбейт экенмин баасын. Менимче андай эле кымбат болбосо керек. Барып сурап көрсөңүздөр жакшы болот. 2 айдан бери жөтөлүп жатабыз. Демек, анчалык кыйналбай калсаңыз жакшы. Эч нерсе кылыштын деле кереги жок. Бирок жөтөл эч азайбаса, башка симптомдор дагы болсо, мисалы какырыктар көп бөлүп чыгып атат, анча мынча температура, анда дарыланыш керек болуп калат да. Ошого өзүңүздү байкап көрүңүз. Плазмаферез кайсы частный клиникаларда бар? Чоң рахмат. Плазмаферез мен билгенден областной больницада бар. Областной больницада. Анан калган клиникаларды билбейт экенмин чындыгында. Саламатсыңбы Нурман? Менин боорум ооруп жатат. Сага жолуксак болобу? Ооба, Айзереге мага келсеңиздер болот. Телефон аркылуу байланышып келе бериңиздер. Телефон номерим дагы бир рет кайталап айтайын: 0504 44 55 28. 0504 44 55 28. Кай жерде бар экенин билбейт экенмин. Кызым 2 жашта гидронефроз менен төрөлдү. Азыр ооруп болду. Кандай кылса болот? Сол бөйрөк. Демек, бул боюнча мен ойлойм, врачтар колдон келишинче сиздерге жардам берип атат. Аллахым шыпасын берсин дейли. Анан чынын айтайын, мен сиздерге бере ала турган өзгөчө сунушум жок экен. Өзүм да таппай жатам. Облустун больницада кайсы отделение экенин билбей жатам. Жанагы кан бере турган жер барго, донорлук центр барго, билесиздерби? Областной больницага киргенде эле ошол бул жакта турган өзүнчө здание барго, 2 этаж бекен, 3 этаж бекен, донорство. Ошол зданиянын бир жеринде да. Ошол зданияга барып сурасаңыздар таап аласыздар. Бир аз издеп көрүш керек. Демек, кезектеги суроону окуйм. Кан борбору дегенби? Ооба, кан борборунан сурап көрсөңүздөр, ошолор көрсөтүп койсо керек. Угры боюнча эмнени айтам? Угры боюнча эми негизи баардык эле куракта беттин терисине ушундай жагымсыз безеткилер чыгат да. Айрыкча ошол өспүрүм куракта дагы бул көп чыгат. Анан буга ачыгын айтайын, атайын бир дарылануу системасы деле жок. Жада калса жардам деле бериш кыйын болот.
Ошол себептүү мен эмнени сунуштайм: беттин терисине кандай камкордук кылыш керек болсо, ошону кыла бериш керек. Биринчиден, албетте бул сунуштар аял кишилерге күндүн ысык мезгилдеринде, жай айларында, майдан баштап сентябрга чейин менимче күндөн сактоочу ушул жанагы маздарды сүйкөп жүрүш керек болот. Ошол жардам берет деп ойлойм. Анан эркек адамдар андай деле муктаж боло бербейт бул терини камкордук кылууга. Анан бул боюнча косметологдордон дагы көбүрөөк совет ала аласыздар. Анан дагы айтып кое турган нерсе, алар өтө эле ашыра бериши мүмкүн да, баардык эле сунуштарды аткара бериш керек эмес. Андыктан бир аз эле камкордук кылып жүрүңүздөр. Бет терисине лайк басып аткандарга ыраазычылык билдирем, Аллах ыраазы болсун. Бул аркылуу сиздер көбүрөөк адамдардын ушул маалымат алышына себепчи болуп атасыздар. Жакшы аллерголог билесизби ошто? Ооба. WhatsApp'tan жазсаңыз жакшы аллергологдун номерин жөнөтөмүн. Областной больницада иштейт. Кутман Чаймерим, кош келипсиң. Эгерде ушул каналдын катталуучусу эмес болсоңуз, мен сунуштайт элем, сөзсүз түрдө катталып кетиңиз, анткени сизге керектүү болгон маалыматтар байма-бай чыгып турат. Демек, сизде спокойный болуш үчүн эмне иш керек? Мен спокойный эмес учурумду көргөндө бул адам деп таң калышыңыз мүмкүн. Менде эле эл катары ачууланган жылдарым көп эле болот. Тамагым кытышып, айрыкча жанагы жолдо баратканда, уну айдап баратканда артыңан себепсиз эле сигнал бергендер болот да. Ошондо ачууланганымды көрбөпсүз. Тамагым кытышып, жөтөлүп кетпей атат, жөтөлүп эле атам. Амцеп деген дары бар. Же болбосо жөнөкөйрөөк кетатифен бар. Кетатифенди 1-2 маал ичип турайын берем, ошол жардам берет. Анан цитрус ойлорду жебей тур. WhatsApp номерим 0504 44 55 28. 0504 44 55 28. Эскертип өтөйүн. Ошол сиздер жазган суроолордун комментарийге видеолорду чыгаргандан кийин баарына жооп бергенге аракет кылам. Чындыгында дайыма мүмкүнчүлүк боло бербесе дагы. Мисалы мен 25 суроону жазып алдым. Жана ошолорго ирети менен жооп берип атам. Аны менен бирге эле эфир учурунда суроолор келсе, аларга дагы жооп берилип жатат. Лайк басып аткандарга айгүл эжесизге ыраазычылык билдирем. Эфирди бөлүшүп дагы коюңуздар, көбүрөөк адамдар көрсө, көбүрөөк адам өзүнө пайда ала алат. Ушул орунда кичинекей жарыя менен дагы сиздерге бөлүшүп өтөйүн. 2 күн мурда ушул дени сак жашоо деп аталган ушул курсту баштадым. Курстун максаты арыктатуу же болбосо семиртүү эмес. Бул ден соолукту жакшыртуучу курс. Ар бир адам катыша алат. Албетте төлөмү бар. Анткени баардык нерсе бекер боло берсе кадыры болбой калат. Ошол себептүү ал курска катышып, өзүңүздөргө көп пайда ала аласыздар. Негизинен ден соолукту сактайсыздар. Алдыңкы 10 жылда, балким 20 жылда ден соолукту сактап калуу үчүн сиздерде бир жакшы бир көрүнгө пайда болот да, эмне кылыш керектиги боюнча сиздерде көзүңүздөр ачылат, мындайча айтканда. Ден соолукту эмне кылып сактаса болот, өтө жөнөкөй болгон, бирок натыйжалуу болгон сунуштарды сиздерге айтам. Көп адашуулардан, мындайча айтканда, өзүңүздөрдү сактап каласыздар. Ошол себептүү мен бул курска ушул Telegram каналда жабык группа болот, ошого кошом. Эгер ким төлөм кылса, ошон үчүн ошол курска катышымды сунуштайм. Ананас жеп алып, тамагым кармап калды, кытышып жөтөлүп калдым. Эмерим ообайым ушу аллергия болуптур да. Өтүп кетет буюрса жакшы болсун. Кетатифен ичип тур. Алейкум ассалам. Жакшы, рахмат өзүңүзгө эле. Өт жолу жабылып калыптыр деп диагноз койду. Менимче мындай болбосо керек. Эгерде өт тосулуп кала турган болсо, чындыгында адам өмүрү коркунуч астында калса керек. Ошондуктан жакшыраак так сураш керек эле да. Тем более азыр мисалы өт тосулуп калганда сиз бул телефон аркылуу мага суроо бере турганчалык абалда болбойт элеңиз. Курстун баасы боюнча жеке байланышсаңыздар, өзүм ошол жооп берейин. Көпчүлүккө жооп бергенде ар кандай суроолор пайда болуп кетиши мүмкүн. Балким сын пикирлер. Ошон үчүн өзүмө жазыңыздар. Байланыш номерим 0504
44 55 28 ошого жазсаңыздар баасы боюнча айтып өтөм. Курсубуз 20 күнгө созулат. 20 күндүн ичинде сиздерге күн сайын видео материал даярдап жөнөтөм. Кудум эле мына TikTokко же болбосо Instagramга же YouTubeга жүктөгөндөй эле видеолор сиздерге берилет. Жана ар бир видеодо сиздерге бир тыянак берилет да. Ошонун негизинде өзүңүздөргө көп пайда аласыздар. Жана конкреттүү жок дегенде 2-3 сунуштар болот күн сайын. Ошон үчүн мен сунуштайм катышууну. Мен жөтөлөм көптөн бери. Жөтөлгөндө кээде ачуу келет, жооп берип коюңчу алдын ала рахмат. Эми мындай нерселер боло берет да. Анан жөтөл боюнча кыскача айтып өтөйүн. Жөтөл бул дагы организмдин коргоочу бир механизми да. Ошон үчүн жөтөлдөн коркпош керек. И андан дагы өтө эле кутулган аракет кыла бербеш керек. Бир жөтөлүп турсаңыздар бул кайра жакшы, бирок кайра жөтөлө берсеңиздер бул бронхит болуп калган болосуздар. Албетте андан дарыланыш керек болуп калат. Анан менимче ушул ооздон ачуу келип атканы жөтөл токтогондон кийин калып кетсе керек. Ошто кайсы больницада көрүнсөк болот. Азыркы учурда Кыргыз Индия деген клиникада иштеп атам. Аксон клиникасында иштейм. Өйдө айтылган номерге байланышып келиңиздер. Себеби кээ бир эле мындай определенный эле саатка барам да. Ден соолукту жакшыртуу курсу, дени сак жашоо курсу. Кезектеги суроону окуйлу. 5 күндөн бери сол көзүмдүн ичи кыймылдап жатат. Менимче бул неврологиялык келекелүү болсо керек. Табиятта ушундай нерселер болот деп ойлобойм. Негизи биздин организмибизде боштук жок. Ошон үчүн бул маселе боюнча неврологдон кеңеш алып көрүш керек. Балким бир аз күтө туруңуз, дагы 2-3 күн жок болуп кетсе жакшы. Улам эле кайталана берсе дагы да уланып анда албетте неврологко и ошол эле учурда окулистке дагы бирден барып коюш керек болуп калат. Кызым 2 жашта. Алакан таманы кызып уктабайт, эмне кылсак болот? Эми көп эле жаш балдар ушундай го. Менин балам деле ошол кечкурун үстүн ачып жатат. Буга тынчсызданыштын кереги жок. Бөлмөнү ошол суук кылбасаңыз эле болду. Балага суук өтпөсө эле. Тахикардия деген сөз жүрөктүн тез согуусу. Нормада адамдын жүрөгү минутасына 60-90 жолуга чейин согот. Айталы, сиздин жүрөгүңүз 65 жолу согуп атат, 72 жолу согушу мүмкүн. Же болбосо 85 жолу согушу мүмкүн. Булардын бардыгы норма деп эсептелинет. Бирок сиздин жүрөгүңүздүн согушу 60га жетпей калса, мисалы 58 болсо, же болбосо тескерисинче 100 чыгып калса, 120 чыкса, бул дагы ошол норма эмес. То есть тахикардия дейбиз ушуну. Жана тахикардия болгон учурда жүрөк кыйналат, башкача иштейт. Ошондуктан кардиологдун кеңеш алыш керек болуп калат. Ошондой эле брадикардия бул жүрөктүн аз согуусу. Бул дагы жакшы эмес. Эки учурда тең кардиологдун кеңеш алганга белсенишиңиз керек болот. Кезектеги суроону окуйм. Мурдумдун ичинде улам эйт өсө берет. Мындай көйгөй көп эле адамдарда бар деп ойлойм. Жана муну болтурбай коюш үчүн менде өзгөчө сунуш жок. Балким ошол лор врач сизге жакшыраак кеңеш берсе керек. Ар бир тармактын өзүнүн мыктылары болот. Ошол лор врачтын эң жакшысын таап ошодон кеңеш алыңыздар демекчимин. Зобту кантип дарылайт? Зобту дарылоо үчүн биринчи гормондорду көрүп чыгыш керек. Гормондор ашыкчабы же тескерисинче жетишсиз болуп атабы? Эки учур тең бирдей эле кооптуу. Анан аутоиммунный процесс дагы болот, зобко байланыштуу. Эгерде ошондой болуп жаткан болсо, анда аутоиммунный процессти дарылаш керек болуп калат. То есть ошол зоб деген бул бир оору эмес да, бир канча оору. Эндемический зоб деген бар, мисалы үчүн гипотиреоздун өзүнүн эле бир канча түрү бар. Ошого карап туруп, ар бир адам менен жекече ошол отуруп, мындайтеске отуруп, анан сүйлөшүп,
оорунун түрүн аныктап, балким гормон анализ тапшырып деп анан дарылаш керек болот да. Ошого менин сунушум консультацияга келиңиз эгерде сиздин зобуңуз бар болсо. Давление жогору, ушул уйку безге неме болушу мүмкүнбү? Демек уйку безде көйгөй болсо, мисалы өнөкөт же курч кармаган панкреатит болсо, сизде ушул давленияны пайда кылбайт. Бирок эгерде сиздин давленияңыз болуп, ошол эле учурда панкреатиттен ичиңиз ооруп кыйналып аткан болсоңуз, ошол кыйналып аткандын эсебинен ушул кан басымыңыз көтөрүлүшү ыктымал. Бирок сизде панкреатит болгон үчүн давление пайда болуп калбайт. Ошону эске алып коюңуз. Жирой гепатозду кандай тамактануу керек? Мен сизге болбой турган нерселерди эмес, көбүрөөк басым жасап жесеңиз жакшы боло турган азыктарды санап өтөйүн. Биринчиден бул жашылчалар. Аларды канчалык көп жесеңиз, ошончолук сиздин бооруңузга пайдалуу болот. Бирок дарылабайт, унутпаңыз. Азык зат сизди дарылабайт кандайдыр бир оорудан. Бул болгону ошол сизге керектүү болгон нерселерди берет, микроэлементтерди, витаминди берет. Ошон үчүн албетте туура тамактанууга аракет кыла бериш керек. Жашылчаларды жейсиздер биринчиден эң көп. Анан албетте тамак ашка деле көңүл бурсаңыздар жакшы болот. Адатта жеген тамактарыбыздын айрымдарын рациондон чыгарып, айрымдарына көбүрөөк көңүл бурасыздар. Мисалы үчүн биз өтө көп жей бербеген жанагы гуляш, биштекс, анан шашлык мисалы, жана дагы кайсы тамак, ушул тамактарды көбүрөөк жеш керек. Суюк тамактарды. Ассаламу алейкум. Симонкул, амансыңбы, тынчсыңбы? Саламатсызбы? Кишечник кантип тазалайм айтып коесузбу? Биздин денебиз тазаланууга муктаж эмес. Ушуну унутпаңыздар. Эч убакта организмди тазалаганга аракет кылбай эле коюңуздар. Айрыкча ичегилерди. Өзүңүз элестетип көрүңүз. Мисалы бүгүн сиз ичегиңизди таптаза кылып тазаладыңыздар эле, мисалы кандайдыр бир дарыларды ичип, андан сырткары клизма кылып ичегиңизди таптаза стерильный кылып койдуңуз. Бирок сиз эртең эле кайра тамак жейсиз да, бүрсөгүн дагы жейсиз. Ичеги дагы кирдеп калса эмне кылыш керек болот? Дагы тазалаш керекпи? Ошон үчүн мен айтып өтөм. Эч убакта ушул ичеги тазаланууга муктаж болбойт. Ким сизге ичегини тазалаш керек деп айтса, ал сабатсыз. Анан жанагы клизма дагы ар бир адамга сунуштала бербейт. Кээ бир эле адамдарга, мисалы, таптакыр ажат кыла албай калган адамдарга ушул сунушталат. Негизи кереги жок. Жирой гепатоз боюнча да айтып өттүм. Өзүнө камырды анча көп камтыбаган тамактарды көбүрөөк жеген аракет кыла бериңиздер. Ар бир тамакка чөп кошуңуздар. Кээ бир күндөрү орозо кармаңыздар. Ошондо жирой гепатоздон айыксаңыздар болот. Жирой гепатоздун осложнениясы гепатит болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн гепатитке жетпейин десеңиздер, жирой гепатоз учурунда туура тамактаныңыздар. Жирой гепатозу бар адамдарга бир сунуш айтып коеюн. Демек сизге витамин Е жакшы жардам бериши мүмкүн. Ошондуктан бир 3 айга чейин витамин Е ичип туруңуз. Тамак ашка кошумча бул жирой гепатоздон айыкканга жардам бере алат. Анан башка таблеткаларды билгиңиздер келсе, ошол жирой гепатоздон айыгыш үчүн анда ошол консультацияга жазылышыңыздар керек болот. Өйдө айтылган номерге WhatsApp'тан жазсаңыздар, жирой гепатозуңуздарга лечение жазып бере алам. Мен түнкүсүн сөзүм кургап калат, эмнеде сахар жок. Оозум кургап калат, эмнеден? Кандай себепке байланыштуу? Туздуу тамактарды же таттууларды көп жегениңиздин эсебинен дагы ушундай болот. Анан өткө байланыштуу болушу мүмкүн да, өтүңүз ооруса дагы ушундай болот. Долихосигма эмне истөөгө болот? Долихосигма деген сөз жоон ичегиңиз узарып калды деген сөз да. Буга эч кандай дарынын кереги жок, эч кандай бир аракеттин кереги жок. Дарыланбайт долихосигма. Болгону ушул
клетчатканы өзүнө көп камтыган азыктарды, дагыраагы жанагы жашылчаларды, анан мөмө жемиштерди, кургак мөмөлөрдү, айрыкча жанагы кайнолуу деп коебуз го. Ошол азыктарды көбүрөөк жеш керек болот. Өрүк как жесек болот. Ушулар иштеги жакшы келтирип берет. Ичиңиз жакшы келип турса эле, демек сизде бардыгы жакшы болот. Амантуреке, ассаламу алейкум. Кош келипсиз эфирге. Мен кезектеги суроону окуйм. Демек, жирой гепатоз боюнча сиздерге керегинче маалымат бере алдым деп ойлойм. Жаңы катталгандарга ыраазычылык билдирем. Өттөгү таш оорутуп жатат, эмне кылам? Өттөгү таш ооруткан учурда албетте дарылаш керек болуп калат. Ооруп жаткан учурда мисалы укол түрүндө ооруну жакшы калтырып алганга чейин 3 күн, 4 күн укол түрүндө алып койсоңуздар болот. Андан кийин албетте УЗИ кылып жакшылап текшериш керек болуп калат. Текшергенден кийин эгерде ошол сиздин ташыңыздын келечегин көрүш керек да. Балким дарыланып жүрө берсе болот, балким жок кылганга дагы мүмкүнчүлүк болот да. Кээ бир учурларда таштын природасына карап. Эгерде эч кандай үмүт жок болсо, таштын келечеги жок болсо, анда өттү алдырып салуу планы түзүлөт. Ошол эң туура чечим болгон учурлар бар. Андыктан ар бир адам менен жекече ошол кеңешиш керек болот. Ар бир адамдын өзүнүн ташы уникалдуу, мындайча айтканда. Ичим ооруп, ичим өтүп жатат. Демек, бул суроого эки түрдүү жооп берсе болот. Кээ бир адамдардын ошол тамак ашка улануу деген нерсе бар. Кыска бир күнүн ичинде болот дагы, ал ошол адамды өтө катуу кыйнайт. Бул учурда албетте инфекционист дарыгерге барыш керек болуп калат. Эгерде көптөн бери ичиңиз өтүп жүргөн болсо, анда сизге башкача жууп, жакшылап текшерилип, балким жанагы колоноскопияга түшүп көрүш керек болот. Колоноскопияга кимдер жөнөтүлөт? Бир күндө жок дегенде 3 жолу барасыз, ичиңиз өтөт. Ар биринде мындан сырткары анча-мынча кан аралаш келип калат. Жана бул нерсе көпкө чейин узайт да. Ошондой учурларда ушул неспецифический язвенный колит деген оору бар. Ошол ооруга көмөм пайда болот. Андыктан ушул оорудан көмөм пайда болгондо такташ үчүн ушул колоноскопияга түшүш керек болуп калат. Же болбосо тескерисинче ичиңиз таптакыр келбей койсо, 15 күн, 20 күндө бир бошонсоңуз, анда дагы сизге колоноскопия сунушталат. Же болбосо рентген барий жутуп, рентген кылдырасыз дагы, ошонун негизинде ичегилери боюнча маалымат алсак болот. Андан сырткары калдан анализ тапшырып эле көп маалымат алсак дагы болот. Кыскасы, ич өтүү дагы бул ар кимде ар кандайча боло турган нерсе. Анан көбүнчө ичиңиз өтүп, кээ бир учурда жакшы эле келип, ичиңиз катып даже, көбүнчө ичиңиз өтүп аткан болсо, анда демек анча-мынча сунуш айтып көрсөм болот. Мисалы, өзүнө клетчатканы көп камтыган азыктарды, өдөдө айткандай, жашылчаларды, мөмө жемиштерди, кургак мөмөлөрдү көбүрөөк жеген аракет кылабыз. Анан сорбенттер бар, мисалы энтероскел. Мен эң көп ушул дарыны сунуштайм да, ичегин тазалаганда. Өзүм дагы үй менен ушуна энтероскел деген паста бар. Ушуну колдонуп турабыз анча-мынча. Ичегини эң жакшы тазалайт да, мындайча айтканда, зарыл учурда кыска, балким 10 күн ушуну ичип турсаңыздар, ичегилерге жакшы жардам берет. Жанагындай ич өткөн адамдарга мисалы үчүн. Негизи бардык эле адамдарга бул дары деле сунуштала бербейт, бирок негизи зыян деле жок. Колдонсо болот. Анан бир суроого көп такалып калдык. Башка суроолорго өтөбүз. Зопко янтар шууру жакшы деген чынбы? Жок, чын эмес. Мен ишенбейм. Кезектеги суроо. Сол тарабым талып жатат. Сол тарабыңызда ушул мурунду экиге бөлө турган болсок, бул жагы оң жак, бул жагы сол жак. Кайсы бетиңизби, жөлкөлөрүңүзбү же бутуңузбу, кайсы жериңиз? Ошондуктан суроону бир аз толугураак кылып берген максатка ылайыктуу деп ойлойм.
хронический бронхиттин үй шартында. Демек, хронический бронхитти козгоп, ооруп кыйналып аткан болсоңуз, дарылоо боюнча бир эки дарыларды жаздырып алдыңыз. Аларды бүткөндөн кийин кошумчасына ошол үй шартында дагы дарыланып көрсөңүздөр болот. Анда дагы ошол хронический бронхит эмнеден болуп атат? Аллергическийби же бактериальныйбы, ошого карап сизге сунуш айтылат да. Эгер бул жанагы аллергический болуп аткан болсо, аллергиянын дарысын кошо ичип туруш керек болуп калат, айыгып кеткенге чейин. Эгерде бул бактериальный болгон болсо, анда демек табигый антибиотик деген нерселер бар да, мисалы прополис, пияз, анан ошондой эле чеснок, ушуларды колдонсок максатка ылайыктуу болот. Анан бромгексин көпкө чейин ичип турсаңыздар болот. Бөйрөгүм ооруйт, ичим курулдай берет. Эки нерсе бири-бирине анча эле мындайча айтканда дал келбейт да. Бөйрөк өзүнчө ооруйт, анан ичиңиздин курулдаганы бул бөйрөктөн эмес. Ичиңиз курулдаганы бул ичегиден. Ичегиге суук тийиши мүмкүн, ичеги кандайдыр бир бактериялык инфекциядан жабыркап атышы мүмкүн, текшериш керек болуп калат. Бөйрөк болсо негизи дайыма эле ооруу симптом бере берет. Көпчүлүк учурда бөйрөк ооруу симптом бербейт. Көп эле адамдар бели ооруганын бөйрөгүм ооруду деп ойлойт. Андыктан эч убакта мындай күмөн кылбай эле коюңуз. Сиздин бөйрөгүңүз жакшы эле болсо керек. Бели ооруганга болсо, демек эмне сунуштайбыз? Маз сүйкөп көрсөңүз болот, анча-мынча эс алып көрсөңүз болот. Дегеним бир күн, 2 күн үйдө болуп эс алсаңыз дагы бел оорулары калып кетет. Өтө эле катуу ооруп атса укол алып коюш керек болуп калат. Анан бөйрөккө ушунчалык эле күмөнүңүз көп болуп атса, анализ тапшырып коюңуз. Бөйрөктүн анализин. Сол кабыргамдын асты ооруп жатат. Бул ооруу сөзсүз эле кайсы бир органдан болбойт да. Көп эле себептен оорушу мүмкүн. Миозит деген нерсе бар. Булчуңдар деле оорушу мүмкүн. Ошол себептүү менимче сизге жөнөкөй бир сунуш папаверин и платифилин деген папаверин и платифилин эң арзан турат экөө тең. Экөөсүн сатып аласыз, мындан сырткары натрий-хлор, физрастор сатып аласыз. 200 миллилик. Ушул эки уколду ушул физрасторго кошуп туруп, тамырдан капитеттеп алсаңыз болот. 3 күнгө чалдырып коюңуз. Сиздеги оору Кудайым буйрса толугу менен кетет. Дагы бир айтып өтөйүн. Папаверин и платифилин менимче 10 сомдой эле турса керек бул уколдор. Экөө физрасторго кошсоңуз, ашып кетсе бир 100 сом болот бир күндүгүңүз. Жана муну сайдырышыңыз деле бир 100 сомдой болсо, ошондо ушинтип жакшы болуп кетесиз. Жөтөлгө рожковое дерево сиробун ичсе болобу? Мен бул нерсени эч көрбөпмүн, укпапмын, сизден угуп атам, ошон үчүн бул тууралуу маалымат бере албаймын. Эртең менен эки бөйрөгүм ооруйт. Эртең менен эки бөйрөгүм ооруйт деген сөзүңүз менимче эми балким чындыр, бирок көбүнесе бөйрөк эртең менен эмес, көбүрөөк кеч ооруйт да. Анткени эртең менен сиз эс алып, жакшы болуп өзүңүзгө келип калган болосуз, кечинде болсо сиз чарчап келесиз жумуштан, же үйдө болсоңуз үйдө деле чарчайсыз кечке кыймылдап. Ошон үчүн бөйрөк көбүнчө эртең менен эмес, кечирээк ооруйт. Жумуртканы кам ичсе болобу? Албетте, мындай кылса болот. Ашказаны, уйку бези өтө жакшы иштеген адамдар, таш жарынардай болгон адамдар ичсе болот да муну. Ар бир эле сизге окшогон адамдар иче берсе, буга организмиңиз чыдабашы мүмкүн. Тем более бул здоровый нерсе болбой калат да. Ошон үчүн жумуртканы колдонгуңуздар келсе, аны сууга беширип эле жесеңиздер жакшы болот демекчимин. Өтүм ооруйт, эмне кылсам болот? Демек, өт оорусунун дагы эки учуру болот. Оору козгоп аткан учуру болот, анан оорунун айыккан учуру болот. Эгер оору козгоп жаткан болсо, азыркы учурда анда дарыланасыз, сизге антибиотик жазылат, ооруну калтыруучу жазылат, боордун өттү жакшы айдай турган дары жазылат.
жана анча мынча кошумча дагы дарылар жазылышы мүмкүн. Ошону менен Кудай буйруса жакшы болосуз. Оорудан айыккандан кийин дарыланыштын кереги жок. Өттө полип бар дейт, кандай лечение кылса болот? Демек, полипти лечение кылбайбыз, болгону аны наблюдение кылабыз. Эгерде наблюдение кыла турган болсок, полип чоңой болсо, убакыттын өтүшү менен ага дарылоонун эч кажети болбойт. Бирок полип убакыттын өтүшү менен чоңойсо, анда онкологический больницага текшерткени алып барасыз полипти. То есть онкологияга барып текшерилесиз жана ошонун негизинде сизге полиптен айыкканга бир нерселер жазылат да. То есть же болбосо өттү алып салыш керек болот. Коркунучтуу болсо ошон үчүн УЗИ кылдырып, ар 3 айда полипиңизди көрүп туруңуз. Мурункусы менен кийинкисин салыштырып туруңуз. Эгер размери чоңоюп атса, полиптики онкологияга барыңыз. А эгер өспөсө, нормалдуу эле бир өлчөмдө турса, анда эч нерсе кылыштын кереги жок. Сиздер тараптан келген ушул YouTube тармагынан келген 25 суроонун баарын окуп бүттүм, баарына жооп бердим. Ошондой учурда эфир аркылуу дагы келген бир канча суроолордун баарына жооп бердим. Ошону менен бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктасак дагы болот. Баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Ушул эфириме күбө болгонуңуздарга. Эми азыркы учурда убакыт негизи бар да, суук мезгилде түн узагыраак болот. Эфир кылып турабыз, андыктан ушул TikTokко киргенде көбүнчө ушул 11-12лерде менин каналымдагы бир карап коюңуздар. Тез эле эфир кылып турам эми мындан ары. Анан эгер катталуучу эмес болсоңуздар, ушул TikTokко дагы, YouTube'га дагы сөзсүз түрдө катталып подписацияны басып коюңуздар. Ошондо менин улам жаңы эфирлерими, маалыматтарымы көрөсүздөр. Рахмат сизге Нуриза, катталуу жолбонуңузга. Мейлі, жакшы эс алыңыздар баарыңыздар.